Adam eken, sistemanı özgörtüü kerek. Biz konstitucianı elge kaytaruunu, premier-ministrge realdu bilik, jeke jookerçilik berip, prezident ökmöttün, sottun işine aralaşpagan kalıs arbitr boluşun talap kılabız. Ölkönü özgörtüügö bizdin sayasi erkibiz jetet. Adam eken. Саламатсыздарбы, урматтуу Атамекендин Үгүт Кербенинин Ысык Көл облусуна болгон сапарынын алкагында партия лидери Өмүрбек Текебаев учурда курч талкууланып жаткан электр энергиясы тууралуу пикирин айтты. Кече суук кар келди. Кыргызстан энергетикалык кризисте. Үйлөрдө көмүр жок. Электрсиз өчкөн эле. Шайлоону убагында эле коюучу электр эле камап турушат, шайлоодон кийин жаптып барсалар болот экен. Көмүрдө 4 күн өчүп бизде көп кетти. Азган көмүр машиналарга жетпейт. Жазы менен бийлик бөлүшүп, электрлерди алмаштырып, кышка даярдык болгон эмес. Анан ушунда Садыр Жапар мындай деп айтты: "Биз сууну коңшуларга бердик. Быйыл кургакчылык жыл болду. Биз бербесек алардын дыйканчылыгы күйүп кетип, жабыр тартат. Биз аларды ойлоп жакшылык кылышыбыз керек. Алар бизге кышында аны электр сутоо менен кайтарат" деп айткан. Кече эле мына кечээ жаңы кабар келди. Өзбекстан да, Түркмөнстан да, Кыргызстанга электр сутоо бербейбиз деп. Өзүбүздө проблема, өзүбүздө жетпей атат. Бекер эмес, акчасын беребиз деп. Сатпайбыз. Андан мунун тажиктер сатпайбыз деп. Кандай эреже? Барак, жинтик. Биринчи өзүңдү ойло. Өзүң өзүң бекем бол. Анан башкалар менен сүйлөшүп, соода сатып кылып мамилелешесиң. Биз аларды ойлоп суубуз дагызыбызды келет. Алар бизди ойлогон жок да. Өзүбүзгө керек деди. Бизге жетпей атат деди. Мен түрмөдө жатып, Сооронбай Жээнбековду кат жазам. Ал да ошентип бизге суун агызып, электр сутоон арзан 2 центтен сата баштаган. Мындай болбойт. Дүйнөлүк баадасы. Керек болсо алардан сен кийин дүйнөлүк баада сатып аласың. Кандай жыйынтык чыгат? Жыйынтык биздин өзүбүздө бар, коңшуларда жок ресурстарыбызды, байлыктарыбызды биз пайдаланып, биздин экономика ошого таяныш керек. Жок, башкаларда жок нерсе. Андай биз таянар эки тоолорубуз бар экен. Эки мен союзники деп койдум. Бул биздин тоолор. Биздин киминде жазылгандай ата бабалардан калган тоолор. Бизди багып, коргоп келип аткан тоолор. Анан биз өзүбүз, биздин мүнөзүбүз. Кыргыз элинин коңшу мамлекеттердеги элдерден айырмаланган мүнөзү, эркин мүнөзү. Тоо бул биринчи кезекте суу. Орто Азиянын Нурабы, суну бөлүп бере турган өлкө бизбиз. Ошол сууну ысырап кылбастан өзүб жана биринчи өзүбүздүн кызыкчылыгы үчүн пайдаланыш керек. Анан өзүбүздөн нерсе коңшуларга сатып бекер эмес. Сатып анда пайдасын көрсө. Бүгүн ошол ресурсубузду биз пайдаланып атабызбы? Жок. 90% сыртка кетет, 10% сууну өзүбүз пайдаланабыз деганда. 10%. Тилек келсе азыр айтат, мына ушул жерден агып өткөн суу ылдый жака Казакстанга кетет бир бөлүгү. Бир бөлүгү жердин үстү менен мыйзамдуу кетсе, экинчи бөлүгү жердин алды менен мыйзамсыз Казакстанга агып кетет экен. Биз сууну өзүбүз көп пайдалангандай иштешибиз керек. Бул жаңы платиналар, бул жаңы каналдар. Суу бул гидроэнергетика. Гидроэнергетиканын дагы 10% пайдаланылат. 90% пайдаланылбай турат.
Белгилей кетсек, Өмүрбек Текебаев буга чейин түз эфирде кошуналарга ишенбей, өзүбүздүн камыбызды өзүбүз көрүшүбүз керек деп айткан. Ал көрөгөчтүк менен айткандай эле кыйынчылыктар пайда болду. Анткени буга чейин президент Садыр Жапаров мен сүйлөшүп келдим, баары жайында болот дегенине карабастан, Өзбекстан жана Түркменистан Кыргызстанга электр энергиясын бербейбиз деп келишимден баш тартып коюшту. Ошондой эле Бишкекте жарыгы өчкөн элдер жол тосуп, аймактарда элди айып менен коркутуп, жылыткычтарды сайбагыла деп пломба коюп кетишкен сүрөттөр жарыялануда. Шайлоодон кийин элди курч энергетикалык кризис күтүп тургандай. Быйыл биз терең экономикалык кризистебиз. Энергетика болуп көрбөгөндөй кризисте. Казакстандан, Түркмөнстандан, Өзбекстандан электроэнергия сатып алып отурабыз. Россиядан электроэнергия сатып алсакпы деген пландарды да түзүп жатабыз. Азыр шайлоо менен бир аз электричествону өчүрбөй турат. Шайлоодон кийин массалык электроэнергиясын өчүрүүлөр башталат. Азыр үйлөргө келип 3 фазалуу линияларды кесип отурат. Лимиттерди коюп отурушат. Шайлоодон кийин мындай массалык өчүрүүлөр болот. Алдыбызда кыш. Эмне болот? Албетте отундун баасы көтөрүлөт. Көмүрдүн баасы көтөрүлөт. Бүгүн көмүрдүн баасы Баткен областында официалдык стат билдирүүлөр боюнча 9,5 миң сомго жеткен. Баткен өзү көмүр өндүрүп, өзү көмүр экспорттоп жүргөн регион. Азыр Түркмөнстан, Тажикстанга чек ара жабылып, көмүрдүн баасы тескерисинче Баткенде түшүш керек эле. Электроэнергия жок болсо, элдер сөзсүз түрдө көмүргө өтүшөт. Башка региондордо дагы мынакей, электроэнергияны чектелгенден кийин көмүрдү ажиотаж менен сатып алганга аракет кылышат. Ажиотаж бул рыноктун баасы бир турса дагы кызыл улактык менен баа асмандап кетет. Аны өкмөттүн күчү менен да токтотууга мүмкүн болбой калат. Мына ошондо ажиотаж саткандыктын, ажиотаж түзгөндүктүн өзү өкмөттүн алысты көрө билбеген шалтыруу экендигин билдирет. Көмүр жазда даярдалыш керек. А бизде тескерисинче ушул жылы кыргыз көмүрдүн жетекчилери 2 жол алмашты. Министрлик дагы алмашып отурат. Эч ким кышка даярдык менен иш алып барган жок. Ар ким майлуу жерди кара кече майлуу жер деп эсептелинет. Жылкомсоюз майлуу жер деп эсептелинет. Өзүнүн жакын адамдарын алып барганга аракет кылып, майлуу жерди көзөмөлгө алып, май кармаган бармагын жалайт деген эрежеден улам өлкө кышка даяр болбой калды. Атамекен партиясынын Ысык Көл облусун кыдырган сапары 2 күнгө уланды. Атамекен системаны өзгөртүү керек. Биз мамлекеттик каржылоону ооруканага эмес, бейтапка багыттоону, дары-дармеке болгон бааны мамлекеттик деңгээлде көзөмөлдөөнү сунуш кылабыз. Өлкөнү өзгөртүүгө биздин саясий эркибиз жетет. Атамекен. Милдет, намыс, Атамекен.